Мынандай гүл салып чыгабыз муну. Осман Алиханов 15 жылдан бери бешик жасап эмгектенип келет. Бул өнөрдү ал жаштайынан өздөштүргөн. Өнөрү менен үй бүлөсүндө багат. 14 жашымда шагирт түшкөм. Мен 14 жашымдан бешик устага шакирт болгом. 8 жыл устатымдын колунда тарбияландым. Эми учурда өзүмдүн шакирттерим бар. Бешик жасап тапкан каражатым менен үй бүлөмдү багып келем. Бешиктер негизинен талдан жасалат. Анткени ал жакшы ийле жана боекту жакшы кармайт. Кабыга арчылган соң уста ага жан киргизет. Гүл түшүрүлгөн жыгачтар атайын желим менен сүртүлөт. Желим жыгачтын сапатын жакшыртат жана боек үчүн зарыл. Муну өзүнө краска этсеңиз кармабай коет. Ошон үчүн желим берсек, раңам тегиз чыгат, чыралуу чыгат. Бешиктин жабууларын тигүүдө чеберлер ар бирине өзгөчө дизайн ойлоп табышат. Бортко олпок, жаздык жана бут оролору, наристенин ден соолугу чың болуш үчүн пахта кездемеден тигилет. Мындай кыйган сарым менге фантазия ошот. Мен 24 жылдан бери бешиктин жабдууларын тигем. Бул өнөрдү өзүм аракет кылып үйрөнгөм. Ар бир бешикке өзгөчө жасалга ойлоп табуудан эргүү алам. Бешик сатып алуунун да ырымдары бар. Мисалы, соодалашууга болбойт. Мунун наристенин тазалыгына байланыштырышат. Илгертен ошондой калган ырым деген эме экен да эми. Биз деле ушундай деп ошо айтканына алабыз. Анан түшүр, мынан түшүр дебей эле. Ырым ошондой экен. Бешик базарда жыл бою соода токтобойт. Баасы 3000-ден 6000 сомго чейин болот. Актиле Гүлжигит кызы, Акжол Айбашев, Коомдук 1 канал, Ош шаары.